Достор, азыр биз Binance биржасынан Bybit биржасына акчабызды которобуз. Ал үчүн эмне кылышыбыз керек? Bybit биржасынан депозит салына турган адрести скопировать этип алабыз дагы, Binance биржасына кирип туруп эле ошол адреске тиешелүү криптовалютаны отправка кылабыз. Подтвердить кылабыз. Биздин криптовалютабыз уже обработкада турат. Азыр Bybitке келип түшкүчө бир аз күтөбүз. Историясында көрсөк болот, бул жерден историясында процессте турат. Азыр активный биздин акча которула элек. 1 доллар комиссия алды. USDT TRC 20 сетинде которгонубуз үчүн бизден 1 доллар комиссия алды. Мынакей, достор, успешно кетти, ожидание деп түштү Bybitке. Азыр болсо успешно түшкүчө бир аз күтө турабыз. Мынакей, достор, депозит уже.